12 кабаттуу бизнес борбор Бишкек башкы архитектура менен макулдашуусунда кара айнектердин четтери күрөң же травит менен капталышы керек эле. Тилекке каршы андай болбой арзан, талапка жооп бербеген материалдар менен жасалгаланган. Кара таштарды эметип атпайбы? Бул азыр даже материалды мен айта албай атам, бул кайсы материал. Проект боюнча күрөн, керамогранит же травертин колдонуш керек. Бул азыр көрүнүп атат, бул дешёв эле материалды жасап коюшкан. Ушундай эле тышкы көрүнүш боюнча эреже Юнус Алиев 49 бөлчөк 1 дарегиндеги турак жай комплексинде да бузулган. Бул имарат макулдашуу боюнча 1-чи кабаты сары таш менен капталып, 2-чиден 7-чи кабатка чейин травит же керамика, андан жогору жагы күрөң түстөгү таштар менен жасалышы кажет эле. Бирок иш жүзүндө тескери аткарылган. 1-чи этажы ак түстөгү, 2-чиден 7-чиге чейин күрөң түстөгү желим материалдар менен жасалгаланган. Долбоор боюнча унаа токтотуучу жай, тегереги жашыл аймакка айландырылмак. Алар такыр жасалган. Биринчи таштан жогору жанагы светлый материал тоже травертин или керамогранит болуш керек. Андан жогору уже күрөн материал тоже травертин или алюкомон болуш керек. Буларда болсо баарын эме алма тескери. Ал эми Айтматов менен Масалиев көчөлөрүнүн кесилишиндеги 12 кабаттуу турак жайды салып жаткан курулуш компаниясы үй куруудагы макулдашууну эз эле аткарбайт экен. Башкалар сыяктуу эле аларга деле сары же керамика, травит таштары менен жасалгылоо талаптары коюлат. Бирок иш жүзүндө арзанына качырып, ар түстөгү декор чачып тим болушат. Бишкек башкы архитектуранын кызматкерлери жогорудагы даректеги кабаттуу үйдү дагы ушундай кылып салбасын деп алдын алуу үчүн барганда айткандай эле ага да декор чачып жатыптыр. Баштапкы долбоордо каралганы менен талаптардын сакталбай жатышы буйрутма берген же курулуш компанияларынын каржысынын жетишсиздигине барып такалат. Ушундай жагдайларды эске алып, курулушту баштоодо бир эмес эки долбоорду иштеп чыгуу туура деп эсептешет. Мындайда акчасына карап экөөнүн бирөөсү менен иш жүргүзө берсе болот. Бул жерде көзөмөл органдарынын да күнөөсү бар. Курулуштун ар бир этабына текшерүүлөр натыйжалуу жүргүзүлбөгөндүктөн ушундай каталар келип чыгууда. Просто бул жерде баягы менин оюм долбоор кылып атканда эле ошо бир эки вариант менен кылса жакшы болмок да. Баягы бир варианты кымбат, сары таштан, граниттен кооз кылып. Экинчи варианты альтернативный базальтты колдонуп декоративный штукатурка колдонуп, но өңүн, светин ошо көчөгө жараша облике, шаардын көрүнүшүн бузбай, современный кылып кылса, может ошондо бир вариант болмок да. Биздин көбүнчө долбоордо бир эле вариант болот. Аягында ал вариант ишке ашпай калат. Ошол эле учурда текшерүүчүлөр менен курулуш компанияларынын жеңичинен соодалашуусу негизги себептердин бири. Анткени алар үчүн кетирилген кемчиликтерди жоюунун ордуна акча менен көз жумдук кылуу маселени чечүүнүн оңой жолу. Дүйшөн Шаршембеков, Калыбек Абдымамутов, New TV.